Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бүгүн 16-март, биз Бишкек шаарында Киевский көчөсүндө ушул акча алмаштырган банк компанияны сиздерге көрсөтөйүн деп чечтик. Бул акча алмаштыруу, сатып алуу доллар 102, а сатуу 105, евро 113 сом 5 тыйын, а сатуу 116 сом 5 тыйын, рубль 9, ал эми сатуу болсо 1 сом 5 тыйын, казак теңгеси 15 тыйын, а сатуу болсо 22 тыйын болуп эсептелинет. Бул сиздер көрүп тургандай компания банкы, Бишкек шаарындагы Киевский көчөсүнөн алып бардык, достор. Бүгүн биз Бишкек шаарындагы Киевский, Молодая Гвардия көчөсүндөгү РСК банктын сиздерди курс доллары менен тааныштырайын деп чечтик. Бүгүн 16-март 2021-жыл, саат 3:30 болуп калды, достор. Так, РСК банк, бул доллар сатып алуу 102, а сатуу 105, евро 114, а сатуу болсо 117, 900, кийинкиси болсо рубль, бул 900 тыйын, сатуу 1 сом 50 тыйын, а кийинкиси болсо казак теңгеси 150 тыйын сатып ал, сатуу болсо 220 тыйын. Достор, бул баарыңыздар деле көрүп тургандай Бишкек шаарындагы Киевский жана Молодая Гвардия көчөсүндөгү РСК банк филиалы болду, достор.